17 июль. Машаяк жөнүндө кайра туулук менен көлөндүрүү. Элчилер болсо Теңир Ыйса Машаяктын өлүп кайра тирилгендигин зор кайра туулук менен көлөндүрүп жатышты. Бардыгынын үстүндө Кудайдын зор ырайымы бар эле. Элчилердин иштери 4-бөлүм 33 аят. Эгер эртеңки күнү кандайдыр бир ыңгайсыз кырдаалда Машаяк жөнүндө көлөндүрүшүбүз керек болуп калса, ошондо бизге эң көп керек болгон нерсе акылыбыз эмес, келечектеги ырайымдын молдугу болот. Башка адамдарга караганда кайра тирилген Машаяк жөнүндө ишенимдүү түрдө көлөндүрүү элчилер үчүн эң оңой болгондой көрүнөт. Анткени алар Ыйса менен 3 жыл бою чогуу болушкан, анын өлүмүнө күбө болушкан. Атегүл анын айкаш жыгачка кадалгандан кийин кайра тирилгенин да көрүшкөн. Алардын колунда көптөгөн көлөндүрүүчү далилдер болгон. Элчилердин иштери 1-бөлүм 3 аят. Башка адамдарга караганда элчилер ошол алгачкы күндөрдө күүлөр катары кызмат кылганда алар үчүн кечээ күнү эле болгондой көрүнгөн мурдакы даңктуу иштерди эстөөдөн эң көп күч алса керек деп ойлошубуз мүмкүн. Бирок элчилердин иштери китеби андай дебейт. Элчилер ишенимдүү жана натыйжалуу көлөндүрүү үчүн күчтү мурун көрсөтүлгөн ырайымды эскерүүдөн эмес, жаңыланып турган зор ырайымдан алып турушкан. Бардыгынын үстүндө зор ырайым бар эле. Элчилердин кызматында ушундай болгон, биздин кызматыбызда да ушундай болот. Кудай биздин Машаяк жөнүндөгү көлөндүрүүбүздү дагы да күчтөндүрүү үчүн ар кандай кошумча жышаандарды жана кереметтерди көрсөтсө, анын баары Степанга берилгендей бизге да берилет. Ишеними бекем, күчкө толгон Степан эл арасында улуу кереметтерди жана жышаандарды көрсөтүп жүрдү. Элчилердин иштери 6-бөлүм 8 аят. Степан өзүнө керектүү нерсенин баарын Кудайдын ырайымынан алган. Акырында аны өлгөнгө даяр кылган нерсе да Кудайдын ырайымы болгон. Жасап жаткан кызматыбызда кыйынчылыктарга кабылганыбызда таяна турган келечектеги чексиз ырайым жана күч бар. Кудай өзүнүн ырайымы жөнүндөгү сөзүн көлөндүрүү үчүн ушундай жаңы күчтү берип турат. Элчилердин иштери 14-бөлүм 3 аят, Еврейлер 2-бөлүм 4 аятты да караңыз. Кудай өз ырайымы менен кандай чындыкты ачып берсе, аны өзүнүн ырайымынын күчү менен дайыма бекемдеп турат.